Камакта болгондор 103 орунга чакырылат. Улам уулу Айтекин Талас 1, Үлчөрө уулу Эрбол Арашан 1. Улам уулу Айтекин Талас 1, Үлчөрө уулу Эрбол Арашан 1. Ортого бол. Купай. Гүлчөрө уулу Эрбол жетишти. Мансур, жаныңдагы кетип түп. Калдым. Время. Вап. Зо, ош сары. Ортого. Мухаммед уулу Бекзат эс Нарын сары. Ошонтип 32 килограмм салмакта 3-чү орун ээледи. Эки купе болсо дагы эки купе. Эй, стоп, стоп.
Жалил, если чью его, что он-то был в салмах, то
Вахт. Жүрүпбек Байдар келишти Бишкекке. Ошондон кийин 30 килограмм салмакта 2-нчи орунду ээледи. Come on!
Купай мокто. Вак. Адильбеков Дастамбек, 3-й черный леди, Ошара.
Уақыт бірінші бөлім аяқтады. Сапарбеков, Бакай, Исколь, Ергешев, Мирчанин, Баткен.
Уақыт. Тергеуші бүлдер, ағай аңызда сен. Мухаммед Нияз есть, чьи улы? Абарбеков Бахай чечи, ысык көр. Үшінші орын деледі. Насын 63 килограмм салмақта болғандар. Асанханов Айдар Талас, Егенбаев Бекжан чьи. Чакрылат, үшінші орынға. Сагалиев Бекултан чүй. Абдыбеков Жомарт Арашан бир. Абдыбеков Жомарт Арашан бир. Birinci bölümü ayaktadı. Thank you.
Бишкек токтогула келиги келишти. Бишкек шаары. Ошол эл төрттөрүнө камакка 3-чү орун ээледи. Бишкек. Балбанга биринчи оозу кеткетти. Жеңишке Асан Канов Айдар жетти. Халас болду. Ошентип 63 кг салмакта 3-чү орун ээледи.